Мухагали макатаев шишесин баксын. Шишесин баксын заман жетип калганда да куламадың таңырыңнан менедим ой сурагынын сондуктан жыламагын жыламагын. Барму ой тирмүү оркасындамын үлмеймин мен өзүнө асылданмын тавсыл өз өзүнөн шашылмагын байрыгы берекенди кашырмагын. Мен сенин канып коңгой көрсөсүңө. Өзүн кепти тот басып тот басыма эки жүз жасым саган бирин айнап чеше деп жасым огой өз басына таңырым чеше көрсөн кесимди аспанга жазам сенин эсимиңди чеше сен бактысың тербетеби кулбат талдай келген бесигимди.